Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, Талас жарнама YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү! Талас шаарынан өзүңүздөр көрүп турган участок сатылып атат. Жалпы 10 сотик, ошондой эле 11ге 12 размердеги чоң фундамент куюлган, даяр, там салганга даяр. Ушул участок эгер сиздерге жаккан болсо, анда эмесе дарегине көңүл буруп коюңуздар. Мен турган көчө, туугандар, бул Мира көчөсү. Талас шаарынын чыга беришинде, батыш тарабында Партнер Неф көк заправканы баарыбыз билебиз. Ошол заправкадан түштүктү көздөй поворот менен киргенде эле Мира көчөдөн күн батышка буруласыздар. Бурулганда эле болжол менен ушул жерде, сол тарапта, алтынчыбы, жетинчи участокто ушул фундаменти бар участокду көрө аласыздар. Караңыздар, бул жагында чоң жолго да жакын, ошондой эле Ак Калпакка жетпей дагы поворот бар. Ошол жерден кирсеңиздер дагы, кайра күн чыгышка бурулганда эле ушул жерде участокду көрө аласыздар. Караңыздар, туугандар, бул жакта чоң заңгыраган тамдардын баары курулуп атат. Аябай жакшы район десек да болот. Негизинен бул жалпы Талас районуна караштуу. Бул жактын кызыл китептери чыга элек, бирок токтомдорунда баардыгы мыйзамдуу. Фундаментти караңыздар, 1 метр кылып куйган, арматуралардын баарын ичине аябай жакшы токуганбыз дейт, өзүбүз үчүн салганбыз дейт. Жердин жер пайын дагы 60 сантиметр кылып, терең кылып куйганбыз дейт. Фундаментти да атайын мындай эркер сыяктуу чыгарып куюшкан экен. Арматуралардын баары көрүнүп атат, ичинин баары грунту төгүлгөн, фундаменти даяр, уже кургап калган. Жаз келер менен эле бул жака кирпичин коюп баштасаңыздар болот. Жалпы 10 сотик, огородунда кененин караңыздар. Бул жакта чын эле баардык тамдар жакшы, тамдар түшүп атат. Баасын 1 400 000 сурап атат, туугандар. Өзүңүздөр да чалып, соодалашып көрөсүздөр. Видео лайк басып, ушундай участок издеп жүргөн туугандарыңыздарга бул видеону да жөнөтүп коюңуздар.